Мени жактырган балдар болгон ошол кезде, тогузунчу классымдан баштап, сегиз, тогуздан баштапчы. А өзүм төртүнчү, бешинчи классымда классташ бир баламды жакшы көргөм да. Өзүнчө эле жакшы көрүп, аябай жакшы окуйт эле да ал балачы, аябай жакшы окуйт эле. Анан баягы мындай боорукер, жакшы бала болчу да. Азыр эми үй бүлөлүү, бала чакалуу болуп калган, бирок аны эч ким билбейт, азыр эле айтып койдум да. Чындыгында башка кесиптин ээси болом деп эч качан кыялданган эмес экенмин. Анткени баягы кичинемден эле ушундай ырга кызыкканым үчүн, ушул чоңойгондо мен ырчы болом деп эле ушундай бир кыялдарды кыялданчумун да. Анткени кичинекей кезимде эле ушул баягы телевизордон көргөндө эле, ушул телевизордун ичине кирип алсам экен, ушул телевизордун ичине кирип ырдасам экен деп кыялданчумун да. Чындыгында азыр баягы үй бүлө куруу дегенди биринчи орунга коймокмун. Анткени чыгармачылык менен жүрүп бир аз артта калдым десем болот да. Ошол биринчи орунга ошол үй бүлөнү коюп туруп, анан кийин ырдап кетмекмин да, эгерде жолдошум уруксат берсе. Азыр болсо баягы турмушка чыкпай жатып эле ырдап, ушундай көп убакытты өткөрүп койдум да. Бирок эми эртенин, жакшылыктын эрте кечи жок дейт го, ошол жагын өзгөртмөкмүн.